Ошол күнүбүздү, ошол күндөрдү Кудай куткузсун. Анан бүгүнкү кубанычыбызга дагы кубаныч кошулуп, шалчеликти жакшы эс алып, падыша буга барып, эме, куран түшүрүп, ал жерден жакшы эс алып, анан шалчелик дагы куттуу жер, ошол жерде бир силерди көңүлдөгүдөй сыйлап, анан ак жол тилеп, жолуңарга салып коелу деген ой ишке ашсын. Баарыңарга ушу биздин сыйды көргөнү келгениңер үчүн биз таазим кылабыз, рахмат. Ошончо күйөө балдарга даң жана дүңк. 2 күндөн бери аябай кубанычтамын, абдан бактылуумун, анткени бул күндү баарыбыз өтө чыдамсыздык менен күтүп жүргөнбүз. Мына Аллахым ошол күндү насип кылып, жолугуп отурабыз. Ылайым, баарыңыздарга ден соолук каалайм, үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Мына ушундай жолугууларды Кудайым насип кылсын да, дайыма жакшылыктарда жолугуп жүрө берелик. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, бай болуңуздар. Рахмат, рахмат, рахмат. Мен сиздерди жакшы көрөм. Мейли, курсташтар. Микрофон. Силерди көрүп турганымдан аябай кубанычтамын. Акыркы күндөрдө ооруп калдым эле да, аябай алиги болдум да, тезирээк сакайышка аракет кылдым. Барбай калбайын, бара албай калбайын деп отуруп, аракет кылып, жакшы, Кудайым ушул күнгө жетти. Ошондо ойлоп калдым да, демек, ушундай жерге жетип насип кылганга болот экен да. Насип кылганга Кудайга шүгүр деп. Ошондуктан бүгүн жакшылап ойноп, Кудайга шүгүр келтирип отура бергиле. Бул ошол насип кылганга сүйүнүшүбүз керек экен. Мейли, дайыма үй бүлөңөрдө тынчтык болсун. Мен баягы Байдулда Сарнобоевдун ыры бар го, аялдарга арнаган, жана да айттым эле дейм, ошону айткым келип атат. Айта кой, айта кой. Ошонун бир куплети аябай жакты да мага. Айтыңыз. Аялдар көп экен эми, о аялдар. Аялдар болсо отура бериңиз. Жок эмес, силер бизге күн да болуп, ай болуп, силер бизге эне болуп, жар болуп, силер менен биз жүрөбүз, силер бизге, силер менен жүрөгүбүздү жашынатып, биз жүрөбүз силер менен бар болуп. О аялдар, сулуусуңар, жыттуусуңар, милгилде суктандырып сүйдүргөн, кайда болсо ээрчишип, Кел, кел, кел. Эркегиңер аман болсун жүргөн. Жаратылышты тилектерибиз айт, жаратылыштан айтпа. Ушундай жерге насип этип келгениңизге Аллага шүгүрлөр болсун. Аллага шүгүрлөр болсун. Кудайга шүгүр, жакшы касиеттүү жерге келип. Бияка куран окуп кетип баратабыз. Жакшы тилектерибиз кабыл болсун. День промчался незаметно, выпит до дна. День промчался до рассвета, в небе луна. В лунном свете чище краски с виду. Таза абада эс алып атасыздарбы? Ой, атайын аябай сонун эс алып атат. Кайсы жерге келдиңер ошондо? Кайсы тушка келдиңер? Азыр орундук кайсы, бул кай жер? Бул эме, Сары Челекке жакын жер, айланасыны курчап, дарыялар агып турат, чаркырап. Боз үйгө орноштук, азыр тамакка киребиз. Сонун боз үйдөн жасалган кафеси бар экен, дем алуу көңүлдүү өтүп атат. Эксклюзивдүү ырлардын баары заманбап.netте. Көзіңнен, Анжелина, балдай шырын сөзіңнен, Анжелина, күнде саған келемін, Анжелина, сен қарамай өтесің, Анжелина, Джамила, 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 Джамила. Мен жүремін көшеде, ай Жәмила, сенің сұлу көздерің, ай Жәмила. There a certain man in Russia long ago. He was big and strong, in his eyes a flaming glow. Most people look at him with terror and with fear. But to Moscow chicks, he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. Мына азыр экинчи тамак менен күйөө балдарыбыз кызмат кылгысы келип атат. Мен баягыдан бери суктанып, таможняга айтып атам эме, Анарбекке. Анарбек, бизге Кудай кыздардан да жакшы кыздарды насип кылып, күйөө балдарды жакшы насип кылып. Күйөө балдар менен жыныстарыбыз табышып, Мындай курсташ болуп калдык. Азыр күйөө балдарыбыз эки тарапта тең кызмат кылып атат. Ушу экинчи тамакта бир мындай жакшы тамак сиңиш үчүн ушул жигиттер коюн союп, эртең бышат коюн. Ага чейин мына 100 граммдан алып, ичибиздеги жалындуу сөздөрдү айтып, бири бирибизди кубаттап отуралы деген максат менен чогулдук. Анда эмесе ушул күйөө балдардын аракетине бир кол чаап койбойлубу? Азамат Сашка! Бүттү. Үчүн чоң рахмат. Урматтуу устаздар, ушундай баардык нерсени аркы сүзбөй, сүзүш күндүк 4 күндүк убактыларды бөлүп бергенине аябай ыраазыбыз. Касиптен миннатдарчылык билдирем. Енді шынайы Өзбекстанда мектепте директор болуп иштеп жүргөндө кыргыз тилин эсиме чыгарып коюп, ушу ассалам алейкум, рахмат болсун деп элем. Анан кичинекей кайрадан дагы ооба, ия деп калсам болобу? Анан өзүңүзчө сүйлөй десем, кийин сөздөрдү таппай атам. Сиздерди, биз сиздерди аябай жакшы көрөбүз. 5 жылда тек бирөө кээ бир себептерден келбей калды. Биз бешөөбүз келгенде куту эмеге билетке түшүп калган эмедей болуп, өзүм ким келип экен бизге деп. Коңшулаш кыздар, дос кыздар болсо керек, ай, аны берип койгула, муну берип койгула деп сөздөргө түшүнбөй, ой, тажик деп турбайсызбы, биз тажик деп сүйлөгөн эмеспиз, тажик чыгар дейт. Анан кийимибизди алып, кир жууга чыгарып койбойбу. Тажик тажик. Темир жолдон алып келген энергия ушул күнгө чейин айтабыз, буюрса өмүр бою айтабыз. Себеби кандай сонун күндөрдү өткөргөн, ошондой эле студенттик күндөрдү, 5 жыл өмүр, ошо өмүр сиздер менен өттү. Жакшы күндөрдү, эсте каларлык күндөрдү, бир нанды бөлүшүп жеген күндөрүбүз болду туурабы? Ушундай силер менен бактылуу сыймыктанабыз. Эң алдыңкы үй бүлөлөрдөнсүздөр баардыгыңыздар. Чоң эне, чоң ата, тайса, тайэне, ушул калыбыңыздардан жазбай, небере, чөбөрө чыктап, ден соолукта болуп, көп жашаңыздар. Дайыма ушул жакшылыктарда эле жолугуп жүрө берели, бактыңыздарга ийгилик каалайм. Мен азыркы күндө ошол райондун Доброводка деген айылында жашайм. Көптөн бери эле ушул жерде жашап жатамын. Үйчүлөрдүн тайэнеси болом, бактылуу тайэне, мээримдүү тайэне. Анан ошол Кайназар атындагы мектепте азыркы күнгө чейин эмгектенип жатам. Ошол баардыгын жакшы көрөм, баардыгына ийгилик, жакшылык. Эми биздин отчет дегенге былтыркы отчетубузду айтып коюп эми укпагандарга вообще биз экөөбүз Өзбекстанда иштеп, пенсияга чыктык. Аким экөөбүз Өзбекстанда иштеп, өтө ошол жака пенсияга чыктык. Абина Шухрат орденинин ээси. Бул Өзбекстанда эң жогору балдагы орден. Да. А мен болсо Өзбекстан белгиси, нишон, ордени, калк таанымынын кудайысы. Бул дегеним эл агартуунун Отличный. жанкүйөрлөрү. Мыктысы эле атын. Ошол даражага жеттик жана дагы бери Нурлан акем бизди мактап аткан. Буларда 37 миллион калк жашайт, ошо 7 миллион ичинде ушу кыздарыбыз ушундай Өзбекстандын ушундай эл агартуу отличниктери болуп, бизди мактап атат. Sevmeyen yüreğimi sevdirəsiz yari. Soğmayacak oturasız yari. Sevmeyen yüreğimi sevdirəsiz yari. Курсташ анан кудагый турасыңдар. Анан эми Адинахан, демек, бул биздин Арслан аке, бул Адинахан биздин Кыргызстандагы сыйлыктарга салыштырганда дак медалын Өзбекстанда алыш, бул катта каларыбыз оюн эмес. Сага чоң кыргызстандагы курсташтардын атынан сага чоң таазим. Азаматсың. Ошо студент кезде эле мынау мынтип. Биздин биз арак ичтиби, соогу деп карап атып деп кандайсың деп кетчү. Мынагу мынау арбап турчу. Жакшысың деп. Молодец, азаматсың. Өзбекстандын ошондой сыйлыгын алган болсок, биз Кыргызстандагы курсташтар сыйлыктанышыбыз керек. Кыргызстандагы. Кумантаң. Таң кандай? Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Жакшы эс алдыңарбы, кыздар? Кандай таң атырдыңар? Сонун боз үйдө жаткан керемет. Ушунчалык бүрүшкөн чүрүшкөн жерде жатсам дагы, ушундай сонун эс алып турмун. Мындай эс алган эмесмин, аябай сонун эс алып турмун. Мурда ошол силер жатаканадачы эки үч эле киши жатсаңар, азыр баарыңар бир жатуу мүмкүнчүлүк болду. Ооба, 25тей киши жаттык. Бирөө бир чүрүшүп бүрүшкөн жок, баары жакшынакай болуп эс алып, сонун эс алыптыр. Мына боз үйдүн кереметтиги ушунда. Кың этип коюшкан жок э. Кандайсыңар? Кандайсыңар, Айдина? Мурда беш кыз эле жатчу элеңер бир бөлмөдө, анан баары, кыздардын баары чогуу жаткан кандай экен? Ой, сонун экен, эй. Кайсыл бир тууган ушундай биргелешип жатат деп, эй. Ал бир туугандар да жата албайт мындай. А биз деген бир туугандан дагы бир башкача, билбейм, бири бирибиздин жытыбызга мас болуп уктадык го. Аябай сонун болду. Насип этсе, бүгүн дагы жыргап, анан кайтабыз. Тыра Саша, жыла. Кутман таңыңыздар менен, урматтуу курсташтар! Мына эми биздин жолугушуубуздун дагы бир таң атты, буюрса. Эс алуу кандай болду, кына, Рахат эже? Сонун эс алуубуз. Жакшы дем алдык, таза абадан жуттук, дарыядагы сууга жуундук. Мына эми Сары Челек эмесине кетип атабыз, а Сары Челекке кетип атабыз. Сары Челек көлүнө. Көлүнө э, Сары Челек. Сары Челек көлгө. Сонун. Боз үйгө жатып уктадыңыздар э? Боз үйгө жаттык. Кечээден бери ушунча чочкон. Жатаканада мурда төрттөн киши, бештен киши жатсаңар, азыр ушунча киши биригип жатканда кандай экен, жагымдуу? Ой, сонун. Балалык кезде эстедик да боз үйдөчү. Бир эмеде жашап, жатаканада. Бүгүн баардыгыбыз бир туугандай кучакташып жаттык, сонун болду. 20-30 кыз бир, анан дагы бир 20 бала бир э, күйөө балдарды кошкондо. Күйөө балдар өздөрүнчө жатышты төшөктөрдү. Жаныңда жакындарың болот, анан таза аба болсо, 5 мүнөт эс алсаң дагы, 2 күндүк эс алганга татыйт. Канча күч дем берет ошол э, ушунчалык. Биз ошол эсте калчу күн болду э. Жакындарыбыз, өзүбүздүн курсташтарыбыз, жакшы кездеги курбуларыбыз менен эс алган үчүн аябай эс алуубуз көңүлдүү болду. Же ошо курсташтар болбосо, бияка келбейт элеңер да. Ушунча алыс жолго э, мындай кыйбастар үчүн келет да, мындай жолду асып. Өтө бир жылдан бери күткөн жолугушуу болду, бири бирибизди сагынып э. Арманда болду. Өтө кубанычтабыз ушу келип келген, узак жерден атайын ушу биз чакырганда келген меймандарга атайын биз ыраазычылык билдиребиз келген кыздарыбызга, жигиттерибизди бизди сыйлап келгенине. Биринчиден, жер көрүп, эл көрүп кетет дегендей, ушу ынтымакчылыкта болойлу дагы мындан ары. Ошо да, эме дейт, бул жолугушуу төгөрөктүн төрт бурчун бириктирип койду. Ооба, чын эле. Түркү жактардан келип, бири бирибиз менен ушул жолугушууга себеп болуп, жолугушуп отурабыз. Сен болсо эмеден келбедиңби, Өзбекстандан э? Ооба, Өзбекстандан келдим ошо жолугушуу үчүн. Кээ бири бай, кээ бирибиз үгүттүк, ар кимибиз. Майдын этеги, июньдун башында келишет. Майда да келдиңер беле? Жашыл болуп турат турбайбы. Жан жагы турганда келбепти, убакыт бар, убакыт. Ар ким өзү келип көрбөсө, муну сөз менен айтып, кооздугун эч кимге жеткириш кыйын. Ар ким өзү келип көрүш керек. Сөз менен кооздукту айтып жеткириш кыйын. Ушу жолдун ушундай татаалдыгына карабай, алыстыгына карабай, мына келе атпайбызбы э? Ушундайлар келет да. Азыр баягы эме панорама сыяктуу эмес, смотровой площадка. Ошону көргөнү келишеби көбүнчө? Байке, сүйлөп койсоң, кандай келдиңер? Жакшы келдиңерби? Бирок жолдо дагы болуп кичине кыйынчылык болдубу жол айдаганда? Жолду оңдоп койсо жакшы болмок эле, э. Байыркы ата бабаларыбыздан бери келген Сарчелегибиз тарыхы өтө таржымал корук. Бул жерде алма, өрүк, жаңгак, баардык өсүмдүктөр өсөт, гүлдөрдүн да түрлөрү бар. Куш келипсиздер, меймандар. Эми сиз да сүйлөп койсоңуз, өзүңүздү тааныштырып, сиз сүйлөй бериңиз. Урматтуу меймандар, биздин Сары Челек көлүнө куш келипсиздер. Сары Челек көлү атага ааламга кеткен көлдөрдүн бири. Бул Сары Челек көлүнө эс алганы көп көп туристтер келет. Мына эки адам эки тоо көрүшпөйт дейт, эки адам көрүшөт. 40 жыл аралык өтсө дагы, мына баардык курсташтар келип, ушул жерге көрүшүп атканыбызга Кудайга миң мертебе шүгүр. Насип кылсын, жолугушуулар жылда болуп турсун. Рахмат. Абдырзак байке, силер мына дайым келип турасыңарбы ушул жерге? Ооба, биз коллектив менен келебиз, туугандар, үй бүлө менен келебиз, сыймыктандык жерибиз да. Бирок эми бул жерде элдин айтымына караганда, жолду оңдоп койсо, мындан да жакшы болот эле деген сөз. Ошол боюнча фейсбуктарга дагы чыгып, акчаларга акы жумшап аткан жөнүндө элдер нааразычылыгын билдирип, азыр бар ушундай. Мүмкүн, ошол ишке ашып калар, э? Ашып калар. Кааласа. Кудай кааласа, жолдорубуз оңдолот, мындан да жакшы жаратылышыбыз кооз болуп, көптөгөн туристтер келип, ушул жерге эс алып кетүүсүн каалайбыз. Рахмат сизге. Амандык болсун дешип, бөксөлөр толсун дешип, байырлап башыбызга. Курсташтардын көптөн күткөн жолугушуусу болуп, мына үчүнчү күндүн жолугушуу болуп атат. Бул кереметтүү Сары Челек көлүндө эс алып жүрөбүз. Эс алып абдан жакшы болуп атат. Курсташтардын маанайы жакшы. Ушул жолугушуулар дайыма жыл сайын Кыргызстандын жакшы жерлеринде, эс алуу борборлорунда эс алабыз деген ой максат менен курсташтар менен жакшы жолугушуп жүрөбүз. Курсташтардын баардыгына бекем ден соолук, бак кубаттуу болуп, ар дайым жолугушууга жакшы маанай каалайм. Баягы ырда атыңдан кагылайын, Сары Челек, батынбайм баа беришке сага челек деп эле ырдап жүрчү элек. Көрсө, чын эле ошо баа беребиз. Ушунчалык касиеттүү жер экен. Бул жерге биз, нарындыктар, биринчи жолу келип атабыз. Бизге аябай кызык болуп атат. Ушундай жерлерди, кыргыз элибиз, ушундай жерлердин көп болгону кыргыз эли үчүн дагы пайдалуу. Ушундай жерлерибизди бактап, баалап алалы. Элибизде тынчтык болсун, береке болсун, дайыма бар болосун. Ой, нормально. Кыздар, нарындыктар, кандай экен? Көл жагып атабы? Кандай экен? Кана келдиңер? Аябай жакшы, жакшы, жакшы таасир калтырды бизге, аябай коюп берген Сары Челек. Атын угуп эле жүрчү элек. Биздин Кундуз, ана Кундуз. Урушуп атса, мени эмне атат го? Кундуз, сен оюңду айтып койгучу. Аябай таңдандым. Ай, Сары Челек жөнүндө оюңду айтып койчу. Сары Челек аябай кооз жер экен. Биз баягы түшүбүзгө да келгенде ушу Сары Челекке келип эс алабыз депчи. Биздин туугандарга чоң рахмат, ушундай сонун жерлерди көрсөтүп, сонун эс алдырып атышат. Кудай ошоңузду кут кылсын, баарыбызга ден соолук берсин, чогуу ичип жүрө берели. Ушул эс алганыбызды Кудай кут кылып, үйүбүзгө аман эсен жетели. Биз өзүбүз Баткенден тараптан келебиз, дайым эс алып, мына куштар катары келип эс алып кетип атабыз. Бирок жакшы эс алып, көңүлдүү. Келгендер деле көп экен, э? Курсташтарга кандай каалоо бар? Эс алуу жакшы болсун. Сиз бул жерге келсеңиз, сиз да ойго боюңуз. Мына келдиңер, көрдүңөр Сары-Челекке. Биринчи жолу атасызбы? Ооба, биринчи жолу келатамын. Сары Көлү аябай кооз экен, сонун. Азыр курсташ менен келип, аябай көңүлдүү эс алып атабыз. Сонун. Ушундай жаратылыш койнунда эс алсаңар, баардыгыңар ден соолугуңарга пайда, көңүлүңөр көтөрүлүп, стресстер жулат. Ал сиз да бир коебу, тиги күйөөнүн атынан бир ой кошуп деген. Мынакей, бүгүнкү курсташтардын жолу болуп атат. Аты? Ушундай жакшы жерге алып келди, жакшы Челек деген кыз бир өтүү сыйына турган жер экен. Рахмат ушул баарыңар ден соолуктуу болуңар, силерге жакшы насип кылган болсун. Тааныштырып койсоңуз. Өзүм Таластан, ушул курстагы Наматова Бузулкандын жолдошу. Рахмат, абдан жакшы. Кереметтүү жер экен эми Чатыр. Бияка эле биринчи келдиңер да бул Сары Челек? Ооба, Сары Челекке биринчи келатабыз. Чатыр көлгө жок, биздин Ысык көлдө көргөнбүз. Ушундай деп, ушундай касиеттүү жер экен. Кыргызстан эң кереметтүү жер. Атыңдан кагылайын, Сары Челек бекер аталбаса керек, ырга кошулуп дегендей жашап келатат. Бул жерге атайын ушул Сары Челекти көрөйүн деген жакшы үмүт менен келдим эле. Баардыгы жакшы. Бул жер бөлөктөрдөн айырманап, азыр Ысык чалкып балык боорун келет, а болсо кичине муздагыраак, ошонун менен айырманса керек деп Ысык ойлойм көлдөгүдөй да. баары түшпөйт экен. Түшпөйт экен бул жерде. Монтип эле тереңдиги канча экенин дагы эч ким информация берген жок. Ошолор мага кызык болуп атат да. Канча метр, ортосу канча метр, баардыгы жакшы экен, тегерек чегин баары черте кой, айланайын. Урматтуу курсташтар, мына Аксы жергесиндеги кереметтүү көл, мына Сары Челек көлүндө эс алып жүрөбүз. Бул көл укмуштуудай касиеттүү, абазы таза, жаратылыш аябай кооз. Башка өлкөлөргө салыштырганда биздин жерибиз ажайып кооз. Ошондой эле башка мамлекеттерден, чет өлкөлөрдөн эс алууга келген эс алуучулардын саны дагы аябай көбөйдү. Бул көл менен биз сыйлансак болот. Анан биз жакшы көргөн курсташ менен жолугуп, ушул кереметтүү көлгө алып келип эс алдырып атабыз. Эс алууңар кут болсун. Кандай экен суу, жакшы бекенби? Ыя. Аябай, аябай. Суу кандай экен гана, Гүлжан? Гүлжан, Арыстан. Сонун экен. Биринчи жолу келдиңер да же мурда келдиңер беле? Түшпөгөндөр арманда калдыңар. Ден соолукка да пайдалуу. Ыйык жерге келдик. Сары Челек деп айтылуу ырын эле угабыз. Өзү кандай болду экен дегендерге айткыбыз келет. Ушундай кооз жер экен. Мына карагылычы, кандай ушундай кереметтен. Баягы Ысык көлдөгүдөй баары жайнап сууга түшүп кеткен болбойт экен биякта. Биринчиден, өтө терең экен, экинчиден, сууну таза кармайлы. Ушу көлдү, касиеттүү көлдү баягы туризмге ылайыктап, мындан да жакшы кылып койсо болгудай. Бирок ошого карабастан эл агылып келет экен, туристтер келет экен. Анан мамлекеттик деңгээлде бул бир кайра бир ойлонуп, жолдорун оңдоп, бир ушундай бир сонун кылып койсо, элге дагы, мамлекетке дагы пайдасы тийгидей. Дагы бир суроо берейин сизге. Бул Нарындын да жери керемет дейбиз, ушундай карагайлуу, токойлуу, ушундай сонун жерлери бар. Нарында да сонун жерлерибиз бар. Анан бул жакта бир окшоштук же айырмачылыктарды байкадыңызбы? Ушул мына көлгө, бул аймактагы көлгө биринчи жолу келип атасызбы же мурда келдиңер беле? Бул жерге бир нече жолу келгем, бул жер мага аябай тааныш. Эң эле ат башы Нарындан айырмасы бул жердин климаты ылдый, деңиз деңгээлинен ылдый дегендейбизчи. Бизде өйдө түтөгөт, ошол жерде жакшылыкка өзүң жакшы сезесиң. Климаты жагымдуу. Ушул жери бар да, болбосо баардык эле жери керемет. Рахмат. Гүлжан, Арстан, гана кандай деген ойдо болуп келатасыңар эми? Сонун. Эс алуу менен жүрөсүңөр. Сары Челек бейиш экен. Көл кандай экен? Көл укмуш сонун экен, түштүк көлү. Кудай Көргөндөр бар, көрбөгөндөр бар. Кудай куткузун. Күндөрдө э. Баарыбыз жакшы эс алып, Бизге мындай аман эсен кайра Бишкегибизге жетип алалы. Нурлан, мына эми ушу өзүңөр баштап уюштурган курсташтардын ош жери кезиндеги бир жакшы жолугушуулар болуп атат. Азыр ушу көптөн күткөн Сары Челек көлүнө келдиңер. Оюңузду айтсаңыз, айта турган, ушул күндөгү айта турган оюңуз кайсы? Эми кыргыздын жерлеринин баары керемет. Баягы өзүбүздүн жеринин баркын өзүбүз баалабайбыз да. Анан ушул курсташтар ушул 1981-жылы окууга кирип, 1983-жылы бүтүргөн курсташтар, ошол мындан 2006-жылы баштаганбыз жолугуп Бишкекте. Экинчи жолу да Бишкекте кылдык 2019-жылы. Анан былтыр Нарын жергесинде кылдык. Таш Арабат барып, ошол баягы кыргыздын жерлерин көрөлү деп түштүктөн баргандын баары аякты көрүштү. Анан аркалыктар мына азыр келип атабыз. Көбү биринчи жолу келиши, мен бул жерге экинчи жолу келишим. Сары Челек эми бир керемет, кыргыздын бир керемет бейиш деп алган жери. Ошол жакшы курсташтар, былтыр курсташтар азыраак эле болду эле, бир 35тей. Бүгүн ушул бир 60тай чогулуп атабыз, тоскондор менен кошулуп. Азыр ушул мындай жерди биз барып ким барып? Мына могу жерге азыр канчалаган туристтер жүрөт, кошуна Өзбекстандан, даже Африкадан келгендер жүрөт, көрүп атабыз, суктанып, суктанат. Ушул бейиштей жерде тура турбайсыңарбы дейт да. Мына бейиштей жерде туруп, бейиштей жерибиздин баркын билбейбиз. Мына ушинтип келип турган жакшы да. Чүйдүн ичинде эле ушу баарыбыз эле чүйлүк болуп калды да. Чүйгө келип ошол жерде мыкты жерлер бар, Көк Ойрок деген сонун жайлоолор бар. Анан кудай буюрса, эми биз эле ошол жака барабыз. Анан кийинки жылы кайра эле ошол Теңир тоого барабыз. Теңир тоодо ошо Соң көлдү көрбөй калышкандар бар. Анан ошондой көрбөй калган жылды эмдиги жылы көрсөтөбүз. Анан кийинки дагы бир кудай аман койсо, кудай буюрса, келип алып Арыстанбапта коюн көрөбүз, Сулайман тоону көрөбүз дегендей, Баткенге чейин өрүбүз, Баткенге чейин барабыз. Кудай ушуну куткузун. Ушул жерибизге берген Алла Таалага миң мертебе рахмат, миң мертебе рахмат асты кылат кудайга тобо. Ушул атыр ушул биз ушу жатканда да ошону ойлонушубуз керек, турганда да ошону ойлонушубуз керек. Ушундай жер деген каяктар? Ушундай жер мекенибиз болуп калганына сыймыктанып, шүгүр деши керек. Ямал жана суктанат. Жана арабтын шейхтери келгенде ыйлашат да: «Сууну жана жата калып ичет турбайсыңар», — деп. Аякта барып мен көрдүм да, тиги Египетке чейин бардым, сууну, таза сууну сатып ичет экен. Ойлоп, ошо сатып ичкен суу жана баклажкадан суу биздин суулардай даамы жок ошонун дагы. Ойлоп көр, ар бирин 1,5 доллардан сатып алат экен 1,5 литр суунучу. Чайды да ошону кайнатып ичет, бүт баарын ушундай азыр. Эми ушул жактын жолун эле оңдоп койсо болчу да, э? Жок, жолду асфальттап койсо болот. Буга чейин эми буюрса, жанагы Кыргызстан туризмдин мекени деп атпайбы. Ал туризмдин мекени кылыш үчүн жолду жасаш керек. Биринчи жолду асфальттап койсо, могу жерге кыштын күнү дагы, жайдын күнү дагы келе беришет, эң сонун болот. Элге да жакшы болот, мамлекетке да кирешет түшөт, э? Мамлекетке кирешеден көбөйөт да. Биз деле жолдон коркот көбү. Болбосо элибиз меймандос, жакшы, андай жулкулдабайт, кең пейил, ток пейил. Ошол да. Рахмат, өзүңүзгө да ден соолук, аманчылык каалайбыз. Алла Таала ошол бизге ошол ниет пейилди кенен кылсын. Сыртка барып жерлерди көрүп, ошолордон жакшы сабак алалы. Келген туристтерди ошол жакшынакай тосуп алып, жакшынакай узатып, бир туристке жакса, ал 10 турист алып келет. Ушундай эле да. А 10 турист 100 турист алып келет. Карасы, керемет, эмне деген жер. Могу жерде ошол чоң падышанын кабыры бар, коюлган. Анан эми могу жерден арсаң келсе, ошол окуп койсоң, могу жерге отурасың, эми аяка кетпейбиз. Ыйык жер, касиеттүү жер. Кудайым куткузсун ушу. Ооба, аманчылык болуп, мындай жердин далайын көрүңүз. Ооба, сиз дагы аман болуңуз, далайды тартыңыз, сиз өзүңүз. Радио журналист катары иштеп калган, чыдабайсыз да, бул жерден келип сөзсүз интервью алыш, бул да жакшы, бул да сабак болот. Рахмат. Ушинтип курсташтардын жолугушуу шылтоосу менен ушундай ажайып Сары Челек көлүнө келип эс алып аткандагыбыз. Мынакей, кыргыздын эң бир керемети болгон кооз, ажайып ушундай сулуу табигатка суктанып, айтышка сөз жетпей турган кез мындай. Мурун келдиңер беле бияка? Иә, өзүм. Биринчи жолу же? Жок, бул жерде мен бир төрт жолу келгем буга чейин. Эжем, жездемдер ушул Кербенде жашачу эле. Ошолорго каттаганда келген сайын ушул Сары Челек көлүнө келип кетчү элек. Анан мына бул жолкусунда курсташтарыбыз коноктоп, ушул жердеги Жалал Абаддык курсташтар, ошонун шылтоосу менен келип, дагы бир эс алып жаткандагыбыз. Эң бир жакшы күндөр өттү. Сагынычыбыз, черибиз жазылып, ушул жерден, ушундай кооз жерден абдан бир эсте калаарлык күн болду.